Эмнеге тамакты аз жесем да, мен ашыкча салмак топтой берем деп көп сурашат. Мунун себеби метаболизм бузулуусу, зат алмашуунун бузулуусу. Зат алмашуунун ичинен эң негизгиси гормондордун келип чыгуусунун бузулушу. Толук адамдар эндоморфы деп аталат медицинада. Демек, эмне үчүн адам толуп кетет? Бул гормондун айынан. А гормондор эмне үчүн бузулду? Гормон пайда кылуучу органдар, гипофиз, богок, жыныс органдары жана башка гормон пайда кылуучу органдар кан айлануунун начар баргандыгынан өздөрүнүн гормонун туура эмес, аз өлчөмдө, кээде көп өлчөмдө чыгарып калат. Демек, сиз ашыкча салмактан арылуу үчүн ошол гормон чыгарган органдарга кандын баруусун жакшы кан менен камсыз кылуусун кылбай туруп, сиз эч качан салмак таштай албайсыз. Келиңиз, биздин медборборго келип, мына ошол гормон чыгаруучу органдардын кан айлануусун, кан зат алмашуусун жакшыртуу үчүн негизги себептер, негизги жардам берүүчү ыкмалар булар: сүлүк, чөп дарылар, лимфа массаж, висцерал массаж жана курттарды түшүрүү менен биз гормонообразующий деп коет, гормон пайда кылуучу органдарды өз ордуна келтирүүгө биз жардам беребиз. Биздин медборборго келиңиз. Мен доктор Бапаева. Лайк басыңыз, катталып кетиңиз.